Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Баткен областынын Лейлек районунун Разаков шаарынан 33 баш эркек, мына ушундай болгон каштан түстөгү гисар козулар сатып чыкты, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Эгерде мына ушул козулар сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, анда экрандагы телефон номерларга чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бүгүн 21-июнь 2025-жыл. Мына ушул козуларды сиздерге чыгарып көрсөтүп, маалыматтарын берип жатабыз. Козулардын ден соолуктары, жеп ичиши, баардыгына жооп беребиз дейт. Кудай кааласа, кимге жаккан болсо, мына ушул козуларды байкап көрүңүздөр. Баалары 13 700 сомдон кеми бар, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына уюштуруп берилет деп айтып жатат. Кудай кааласа, кемитип беребиз, чалып байланыша берсин, оптом бир сатабыз деп айтып жатат. Жакшылап байкап көрүңүздөр, көңүлүңүздөргө макул келген болсо, туугандар. Эми сатуучу адам айта берет, мисалы, 20 деп деле айта берет, 50 деп деле айта берет. Сиздер дагы эми өзүңүздөр каалаган ценада сурашка дагы сиздердин деле акыңыздар бар. Ошон үчүн кеңири чалып, бул соода, айтылышса, айтса эле кымбат экен деп жанакындай ойлоп калбаңыздар. Чалып туруп, сиздер дагы каалаган ценадан соодалашып, сатып алсаңыздар боло берет, туугандар. Андыктан кеми бар деп атабы, чалыңыздар, байланышыңыздар, кемини соодалашып сатып алыңыздар. 33 баш эркек козулар.